Абу Дарда радиаллаху анху айтат. Эки дирхамдын сурак сапыты бир дирхамдыга караганда өтө татаал болот деп. Дирхам деп күмүш акчасын айтат. Күмүш акчасын. Эки күмүш акчасы бар адам аны иштетти, башка кылды. Кыяматтын бар сурак бере турган болсо, бир дирхамы бар акча адамга караганда эки дирхамы бар адам көбүрөөк сурак берип кыйналат деп. Эми башкасын айтпай эле коюңуз. Аз уланып кетебиз да, түшүнүк толуп баратабыз. Жыйынтыгы. İbrahim ibn Adham degen oliya kişi ötken, taba'a tabi'in, bu tabi'inlerin doğrunda ötken. Uşul kişi bir rivayette tüzele tabi'in deydi, bir rivayette taba'a tabi'in deydi. Sahabalar menen doğruluş bolgon deydi, gevirler sahabalar menen doğruluş bolgon, dor menen doğruluş bolgon degen söz var. Biz cakırçılıktı birinci orunga koyduk. Bırak bari bay olup yaşadık deydi. Adamlar bay bolunu jantalaşıp tilendi, bura gidey boydan jaşap ketti. Oşon üçün gök baylık kolda bolsa kerek, jürökte emne bolsa kerek, togonekte, tok beylik bolsa kerek degen söz. Adam tok beylik bolbosa toybayt. Dağı dey beret eken bizde. Yahya ibn Muaz rahmatullahi aleyh aytat: "Hubbukal fuqara min ahlaqil mursalin." Beçaralardı, gidey adamlardı jakşı görgönün бул пайгамбарлардын мүнөзүнөн болуп эсептелет. Аларга күйүмдарлык кылуун, мужаалясатык алар менен баарлашып отурганын не салих такуу адамдардын белгилеринен болот. Алар менен маектешпей качканын эки жүзүүлүктүн белгиси дептир. Эми бечара дегенде кандай? Сабаттуу бечара болсо, кете окуган бечара болсо, адептүү бечара болсо, анан таба эмес тобо, дагы айтабыз, таба эмес тобо. Бекерчи, ушакчы, ичейт, ар кимди кейтет, жалаң арманын айткандар болот. Анан ар кимди ушактап отура берет мисалы. Жатып ичер майтаман деп коет го. Жатып ичер майтаман, кыргыз караган сонун тергеп койгон. Акмактын өзү теңелбесе сөзү теңелет деп коет. Келген бир туугандардын башы бириге отуруп эми бир чай ичейин десе дагы чукулап бир нерсени баштайт. Ошондой мүнөз менен мүнөздөлүп калгандан Кудай сактасын андайдан алыс болуш керек, туура. Бирок кээ бир аракет кылат, мына аракет кылат, ал аракет кылат, бирок болбойт негедир. Бирок адеп акылак жагы, бала чака жагынан Кудай Таала ме деп берип койгон. Байлык десе сөзсүз эле акча эмес. Ден соолук да байлыкка кирет, бала чака да кирет. Азирет Умар Родион айтып атпайбы, өткөндө да айтканбыз. Көп балалуу болгула, кайсыны сарфыл ырыскы таап жериңерди билбейсиңер дейт. Ошон үчүн арасынан чыкса бирөө чыгат экен, болбосо баары тең эле келин балдарыбыз аркылуу маселебизди чечип бере тургандар чыгат экен. Пайгамбар хадисте айтпады, кыямат күнгө жакын кыбыласы аялы болгон урпактарым, үммөттөрүм көп болот деген. Ошондой болот атпайбы. Мисалы, билбейм, араңызда да көп эле болуш керек, бирок мындай эле да чыгып калып атат да. Менин ата энем келе атат, бир туугандарым биздин үйгө келет экен деп мындай уверенный мындай жүрөк менен берилип туруп аялдарыбызга айта алабызбы, айта албайбыз, маселе болот да ошол. Эженкине барып турсунчу же тиги байкенкине барып турсунчу деп коюшу да мүмкүн экен да. Ошондон Кудай сактасын. Ошон үчүн мындай кесели айта турган эркек болушубуз керек экен. Байбиче, же келинче, алтыным дейсиз, күмүшүм дейсиз, эмне дейсиз, конок келерде андан да жакшыраак сөз айтасыз да. Ар кимде, ар бир эркек аялдын өзүнүн сөзү бар өз ортосунда. Ушундай эле эркелетип мисалы. Атам менен апам бир туугандарын кел атат биздин үйгө. Жакшылап конок кылып тосуп алалы деп айтыш керек экен. Ошондо айта ала турган балдар өстүрөлөт. Кечке соткан тиктеди ошону таппай калат экенбиз. Сөзүбүздүн жыйынтыгы. İbn Ata rahmetullahi aleyh bütün gün cini tutup mitken eken. El ganiyyu şakirul qaimu bi haqqihi afzalu minel fakir sabiri. Baylığının aksın, bu degen söz zeketin berip, Kudayağa şükür keltirgen bay adam, жатып ичер эч нерсе кылбайт, атайыла беле жатып ичер майтаман сабыр кылган кедейден жакшыраак дептир да. Бүттү жыйынтык. Анда байлыктын кереги жок экен деп түптөн салбаш керек. Кыргыз муну эмне деп ачыктайт? Байдан жугат, жоктон не жугат дейт. Тамак менен да мисал келтирген. Май жесең да жакшы, жебесең да жакшы дейт. Жесең көңүлүңүз тоет,
Cevesi kusağınız toyat. Geseniz. Geveseniz gönlünüz toyat. Bayağıtta may, say, bar var, çocuk buçuk bar var, yetpet bar var deyip duradık. Konuk gelse çocuk gitmeydik. Gelinizler deyip durup, aş başınızı başınızı yazıp uzatıp oduk. Bay berse de jakşı, ber berse de jakşı deyip kırgız. Bergen jakşı olmağanday, bir dekenizge jaray. İşte de olas, sonraya kalas. Berip durçun buna, gürü öngde de başkandı deyip. Berdan da beret sizge. 5-10 insan berip durad. Muhtarız bulundu. Ber berse de jakşı deyip, sizden baylığınızda göz artıpay deyip. Özünün işimden özü var eken. Bolğanın zeketin berip durgan baylardan bolsuz gerek eken. Amin. Allah Teala iki gününe yüzüydü jarık kılsın. Baylıktı, akıl baylığın, densoluk baylığın, balaçaka baylığın, memleketimizin tınçtık baylığın, jana memleketimizin önügü baylığın Kudayın bizge kut kılsın. Jana Allah Teala razı olgun Peygamber Muhammed Aleyhisselam sıymıktanğan süyüktü, ilimdü, bilimdü aytkan elmez kıymıl hareketimiz ilimimizge, ilimimiz kıymıl hareketimizge jaşoğuzga paydası tiygen önükkön ölkölerden boluğunu Kudayın bar ozga nasip kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Allahu Ekber.